урматтуу Уларбек Зарлыкович, бул эң маанилүү долбоор. Себеби биз эми эң чоң держава деп айтсам да болот, Кытай эл республикасы менен биздин экономикалык багытыбыз түздөн-түз байланышта. Анан 3 окуудан колдоо берсек, сиздер кайсы убакытта ачасыздар ушул өткөрмө пункту, бедел өткөрмө пунктун? Азыркы эртелетке, бул ачууга эртелетүү боюнча иштер, чаралар жүрүп атат. Бүгүнкү күнү ушул маселени карап келишүүнүн орун басарым да ошо жерине кетти. Чечип, тезирээк ачып, азырынча жеңил автоунааларга ачып берсек, жана программа боюнча 2023-2027 өтпөйлүбү? ээптин талабына ылайык келтирген көзөмөл өткөрүү жайды кургандан кийин анда уже товарларды өткөрө баштаганга аракет кылабыз. Жакшы. Анан бул долбоорду албетте колдойбуз. Биздин мамлекет үчүн эң маанилүү долбоор, мыйзам. Анан менде бул мыйзамдан тышкары да сизге суроолор бар эле. Өзүңүз билесиз, мына Кадамжай районунда Орозбеков айыл өкмөтүндө азыр эми АТР боюнча Орозбеков айыл өкмөтүнө кирип калды. Дугаба эс алуу борбору бар да. Билесиз да, Аккыя өткөрүү пункттан өтөт. Билем. Шахмардан, Өзбекстандын Шахмардан менен Ярдан айылдары анклав болуп калгандан биздин ошол Кара Шороодон анклав болуп калган. Азыркы учурда биздин ошол Дугаба эс алуу борборуга бир да биздин кошуна мамлекеттен же башка мамлекеттен туристтер бара албайт да. Сиздердин чек ара кызматкерлери өткөрбөйт. Себеби бул жерде 2016 жылдын 4 апрелиндеги номер 172 токтомунун негизинде өтпөйт экен да. Бул өкмөттүн токтому бар экен. Экономика министринен барбы? Чоро Сейитович кетип калдыбы? Ким бар экономика министринен? Бул Болотов Санжар бар, орун басар. Орун басар сиз. Сиз ушуну да жазып алсаңыз, Кадамжай району Орозбеков айыл аймагы, Дугаба эс алуу борбору бул Кара Шороо айылы жакта. Эми бул түздөн-түз сиздердин министрликке кирет да. Биз эми ал жерде Токой чарба агенттиги 35 миллионбу же 45 миллион, мен унутуп атам, менде толук маалыматтар бар. Ошол жерге жаңы эс алуу борборлорду курган. Азыркы учурда туристтер бара албайт да. Сиздер мо токтомду 172 токтомду өкмөткө сунуш берип жокко чыгарышыңыздар керек. Башка мамлекеттин жарандары барыш керек. Ошол жерге биздин Токой чарба агенттигине, биздин Кадамжай районуна миллиарддаган акча түшөт. Бир күндө ошо Шахмарданга 10 миң, 12 миң Өзбекстандын жарандары эс алууга барышып атат. Бизге чыга албай жатат. Ошол эле учурда Көл Кутман суу сактагыч бар, канатын дорога, ал жака да бара албай жатат. Ушуну конкреттүү түрдө колго алышыңыздар керек. Эми ошону жол ачып берсек, туристтер келет, альпинисттер да келе албай жатат. Айланып тоолор менен өтүп атат. Аккыя деген жайлоо бар ошол жактан. Ушу боюнча сиздер толук кандуу мага маалымат берип коюңуздар. Бул токтомду жокко чыгарышыбыз керек да. Жарайт, биз сөзсүз карап чыгайлы, сизге маалымат берели. Рұқсат бересизбе? Рысбек Исламович, маалыматыңыз кичине так эмес экен. 173-2 токтомго тиешеси жок. Мен сизге эгер уруксат берсеңиз, муну өзүнчө жеткирип койсом болот эле. Эмне дегенде, азыркы кезде Шахмардан тегерегинде Аккыяда пост, Машылаң посту, Дугаба посту жана Курбанкөл посту иш жүргүзүп атат. Биздин жарандар көп, жана коңшу мамлекеттин жарандары көбүнчөсү Курбанкөлгө барат. Аларга биз иш чарасын уюштуруп, өткөрүп, жардам берип атабыз. Андан сырткары жана сиз айткан Дугаба постунан ал азыркы кезде биз эки мамлекеттин ортосундагы көзөмөл өткөрүү посттордун деңгээлин карап
кээ бир постторду эл аралыкка өткөрүп, кээ бир жерде жабык калган постторду ачуу боюнча иш чара жүргүзүп атабыз. Жакында келет болушубуз керек сиздерге дагы Өзбекстан менен көзөмөл өткөрүү жайлардын боюнча келишимге өзгөртүү киргизүү боюнча. Анда Өзбек Республикасы менен ошол жакта толук кандуу ушунманын каралып атат. Мен маалыматым туура эмес деп айтып кеттиңиз. Эми бул жерде айтканга туура келбейт. Мен сизге өзүнчө айтып берем. Мага ошол сиздер тараптан ушундай маалымат берген. Мен эми айтпай эле коеюн. Анан биздин жарандар бара берет. Биздин кошуна мамлекеттин, башка мамлекеттин жарандары бара албайт, туристтер. Туурабы? Ушул маалыматты уруксат берсеңиз, мен өзүнчө сизге мындай керек болсо жазуу түрүндө жооп берейин. Макул, ал азыр жыйын бүткөндө экөөбүз сүйлөшөлү сыртка чыгып. Статистикасы бар, статистикасы менен сизге бере алам. Анан ошол Акыя посттун, Кадамжай посттун разъезго эми жакшы эле могу эки постту реконструкция кылыш керек. Азыркы учурда эми бүт биздин чек арада жакшы иштер жүрүп атат. Бир топ жылыштар бар. Ушул эки постту конкреттүү түрдө сиз өзүңүз демилге көтөрүп, реконструкция кылып, биз жарандарга жакшы шарттар түзүп беришибиз керек. Мен өзүм барып көрүп келгем ал постторду. Биздин чек ара кызматынын кызматкерлери вагондо эле отурат да. Кошуна Өзбекстанга кирсең башкача. Ошондуктан ушун демилгени да сиз өзүңүз колуңузга алып, штат бөлдүрүп берсеңиз, очередь көп болуп кетет экен. Мен жакында эле барып келдим, өз көзүм менен көрүп келдим. Ушу боюнча өзүңүз конкреттүү түрдө демилге көтөрүп, бизден жогорку кеңештен кандай жардам керек болсо, биз сөзсүз түрдө жардам беребиз.